Бисмиллахи рахмани рахим. Ва нақизуху ма хаража мин ас-сабилайни أو غيره إن كان نجسا سال إلى ما يطهر. Тахараты сындыруучу нерселер адамдын эки жолунун кайсы биринен чыгуучу нерсе болсо, ошолордун баары тахараты сындырат. Ал эки жолдон башка жактан чыгуучу нерсе болгон болсо, нажас болуучу болсо, ошол нажас нерсе кан болушу мүмкүн, ириң болушу мүмкүн. Бир адамдын бир түгүнөн экинчи түгүнө жылган болсо, гусулда жана тахаратта жуулган дене мүчөлөрүнөн болгон баардык кайсы гана жери болбосун, ошол тахаратты сындырат. Мисалы үчүн, ийне сайды, ошо ийне сайган жерден төмпөйүп, ручканын учундай болуп катып калды, ал тахарат сындырбайт. Ал эми жайылып, экинчи түктүн астына жылса болду, ошол тахаратты сындырат, кан болсун, ириң болсун. Вал кою даман ракыйкан, жана тахарат сындырат суюк канды кускан болсо. Ошол суюк кан менен түпүрүк кызарып кеткен болсо, демек, тахарат сынды. Ошол тишинин кычыгынанбы, оозунун кайсы бир көңдөйүнөнбү кан чыкты дагы, түпүрүк саргайып эле калды, ал саргайтырган, түпүрүктү саргайтырган кан менен тахарат сынбайт. Эми кусундунун кандан башка кусундулар болсо, оозу толтура куса турган болсо, тахарат сындырат. Оозу толбостон кичинекей, тоюп жеп алгандан кийин кичине кылгырып кесип, кичине бир нерсе чыкса, ал тахарат сындырбайт. Ла балгаман аслан. Эми балгам, какырык жөтөлгөндө, башка болгондо какырык, балгам чыкса, оозу толо чыгабы, аз чыгабы, көп чыгабы, ал тахаратты сындырбайт. Кайсы бир нерсе тахаратты сындыруучу болбосо, ал нерсе нажас эсептелбейт. Мисалы үчүн, денеден чыккан тер, эненин сүтү агып кетти, көз жашы, ошого окшогон нерселер тахаратты сындырбаптыр, ал нажас эсептелбейт. Ва науму муттакиин ила ма лау узила ла сақата. Эми сүйөнүп уктагуучу киши бир нерсеге таяккабы же бир экинчи адамга жөлөнүппү уктап жаткан болсо, ошол таякты же ошол алып койсо, же ошол адам туруп кетсе, уктап жаткучу адам жыгылып кеткидей болсо, ал тахаратты ошол адамды сынат. Себеби бир нерсеге жөлөнүп, берилип уктап калган адам, мафосил деп коет, ошо мафосилдери алды арка тешиктерин кармап туруучу ушу нерв түйүндөрү бошошуп кетип, чыгып кеткенин билбей калат. Вал игмау вал жунуну вал кокохотул балигы фи салати мутлакатин. Жана ошондой эле үшүнөн кетип калуусу адамдын жана жинди болуп калуусу кыска мөөнөткө, жана ошондой эле сажда, рукусу бар намазда балагатка жеткен адам каткырып күлүп, кыткылыктап күлүп жиберүүсү үнү угулган даражада, жанындагы адам үнү каткырып эле бакырып, баары жака жар салыш эмес, жанындагы адам ал кишинин кыткылыктап күлүп жибергенин уга турган даражада эле болгон болсо, ал адамдын тахараты сыныптыр. Вал мубаширатул фахишата. Жана ошондой эле аял, эркек өздөрүнүн уят жайларын экөө бири бирине жолуктуруптур, бирок шарият ичине барбаптыр. Ошолор дагы тахараты сыныптыр, экөөнү тең вати болбоптур, мындайча айтканда, жыныстык мамиле болбоптур, бирок бири бирине уят жайларын, аврат жайларын жолуктуруптур, тахарат сынды. Ла массул мар'ата ва закари. Жана ошондой эле аял киши эркек кишини кармап койсо, эркек киши аял кишини кармалап койсо. Бул жерде төрт маселе бар, эки маселе кетти. Үчүнчүсү, аял кишинин авратын эркек киши кармалаган болсо, эркек кишинин закарын аял киши кармалап сылаган болсо, тахарат сынбайт. Биздин мазхабыбызда тахарат качан сынат? Ошол бирин бири кармап жатканда дүүлүгүп кетип, ошо закарынан же фаржынан бир суюктук агып кете турган болсо, ошондо тахарат сынат. Ал эч нерсе, эки жолдун биринен эч нерсе чыкпаса, дүүлүгүп кеткенде дагы, анда тахарат сынбайт. Бирок Шафи рахмахуллахтын мазхабында кармап эле койсо болду, тахарат сынат. Валлаху алам биссаваб.